УКМКда кече 200 миң доллар урдатып алыптыр. Чакалайдын чак түшүнү жок дейт. А силер 3 миллион сомду айтасың, когда 14 миллион сомду урдап кетти. УКМКдан урдап кетти. Чакалайдын чак түшүндө УКМКдан урдалган акча тууралуу маалымат айтсам, эмнегедир ошол себеп болду. Эртеси күнү гана автоматтай тездик менен сотто өткөрүп, сот боюнча ошо жанагы урдалган акча бюджетке чегерилсин деди. Бирок акчаны көргөзгөн жок. Сурагыла бизде андай маалымат жок, бизде андай акчанын жыты жок деп айтты. Бунун баардыгын башарамандыктын баарын баштаган ГКМ өзүндө болуп атат. Демек мен дагы ошол жактоочулардын сөзүнө ишенем, бул акчанын жоголуп кеткени жөнүндө менин да шегим бар. Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Өркен Сүнбекович, акыркы убактарда УКМКдан уурдалды деген 200 миң доллар боюнча ар кандай мындай жоромолдор болуп атат. Бул маселени биринчилерден болуп комитеттин отурумунда сиз көтөрүп чыктыңыз. Андан кийин ар кандай өңүттө окуя уланды да. Бүгүнкү күндө эмне жашырылып атат? Негизи бул окуя кандай болгон? Туура, дегеле УКМКда урдалган 200 миң доллар акча же болбосо башкы прокуратура мурдагы башкарманын башчысы Улан Чалабаевдин сейфинен жоголгон акча тууралуу, алынган акчанын жоголгон тууралуу маалымат мындан 1-2 ай мурун эле Ак үйдүн 7-этажында 6-этажын аралап жүргөн. Ошондо эле уккан. Азыркы 120 депутаттын 20 укпаса да 100 уккан. Бул маалымат сыртка да чыгып кеткен. Анан качан бул өзүнүн актуалдыгы чыгып кетти, буну ошол айыпталып жаткан Чалабаевдин атасы Азаттыкка берген интервьюсунда булар айтып чыкты, ошол акча жок, буну урдап алышкан, казинодо туруп жүргөн депчи. Мен ошондо маани берип баштадым дагы, анан коңгурооду кактым. Эми Чакалайдын чак түшүндө УКМКдан урдалган акча тууралуу маалымат айтсам, эмнегедир ошол себеп болду. Эртеси күнү гана автоматтай тездик менен сотто өткөрүп, сот боюнча ошо жанагы урдалган акча бюджетке чегерилсин деди. Бирок акчаны көргөзгөн жок. Анан артынан УКМК опровержение берди. Бул Момбековго окшогон, Мадемировго окшогон, Жан Аракаевге окшогон депутаттар калп айтып атат, акча урдалган жок деди. Эми бунун баардыгын коомдо эки пикир жаралып калды. Урдалган жок депчи. Ким башарамандыкты жаратты? Биринчиден ГКНБнын маалымат катчысы Рахат Сулайманов мынтип айтты. Бизде андай маалымат жок, аны соттон сураш керек. Кылмыш иши эбегалы сотко өткөрүлгөн. Иш сотто каралып жатканда биз кантип ага карата комментарий бере алабыз? Ошондуктан аны сот органдарына кайрылып, ошол жактан сураш керек. Бизди маалымат кызматынан андай маалымат келип түшкөн эмес деп бул нерсеге чекит койду. Демек сот ишинде ошол жакта жанагы веждоктун бар ошол жактан сурагыла, бизде андай маалымат жок, бизде андай акчанын жыты жок деп айтты. Анан андан кийин башкы прокуратура, аскер прокуратурасы Набиев айтты, тергөөчү аны камерага тапшырса, анда ошол жердин башчысы жооп берет. Эгер далилзат тергөөчүнүн өзүндө болуп, аны сейфинен жоголса, анда буга тергөөчү өзү жооп берет деди. Демек ал кайта аскер прокурору тергөөчүнүн сейфинде деп атат. Кечеги сот дагы чечим чыгарды. Соттун чечими чыккандан кийин эми ошол эле Рахат Сулайманов таптакыр башка маалымат берди. Биздин маалыматтарды жокко чыгарган маалыматта Рахат Сулайманов айтып атпайбы? Акча мамлекетке өткөзүлүп берилет, каражат болсо тергөөчүдө. Далилдер көрсөтүлмөйүнчө соттун чечими чыкпайт. Силер муну билесиңер да депчи. Мына ким буну башарамандык салып атат? Дегеле бул акчанын жоголгондугу факт. Мен ишенем, буну Бакыт Осмонов деген жактоочу айтса, эми бүгүн Икрамидин Айткулов деген киши дагы жактоочу да айтып атат. Эми бул киши убагында ошол ГКМнын тергөө кызматын жетектеген адам. Ал деле жеткен бир маалыматтар негизинде айтып аткан чыгар да. Бул акча жоготулган, казинодо кумар ойноп жок кылып жиберишкен депчи. Менге азыр ушунун өңүттөн бир ой пайда болду да, 2012 же 13 жылдар аралыгында ГКМбанын зданиясында өрт чыккан. Өрт чыгып, анан кайта өчүрүлгөн. Ошондо дал ушундай болуп туруп, вещественный доказательство деп коет, же болбосо ошол жанагы сотто колдонула турган заттар жоголуп кетти, күйүп кетти дешкен да. Далилдөөчү заттар бар, күйүп кетти дешип, ошол кездеги АКСтин башчысын кызматтан жылдырышканын мен уккам. Бөкөнбай Казаковду кызматтан кеткени эң ириде ошондой өрт чыкпай эле акчалардын жок болуп чыкты деген маалыматтан кеткен болчу. Азыр экинчи ирет бул нерсе пайдаланылат. Эми эгерде
сот ушундай эле адилеттүү болсо, бул маалыматты ГКМ жокко чыгаргысы келбесе, жок, депутаттар калп айтып атат, адвокаттардын баары калп айтып атат, мына акчалар деп көргөзүп эми жасалма доолорду жасап, анан номерлардын коопсуздук койсо ким койду деп атат. Кече сотто ошону көргөзүп, мына депутаттар элдин башын ортпасын, мына акчалар турат, мына вещественный доказ, мына Чалабаевдин комитеттен чыккан 200 000 доллар, номерлар бар, бири-бирине далгыратып койсо, чекит койсо болот беле? Жок. Бунун баардыгын Башар Амандыктын баарын баштаган ГКМ өзүндө болуп атат. Демек мен дагы ошол жактоочулардын сөзүнө ишенем, бул акчанын жоголуп кеткени жөнүндө менин да шегим бар. Эми экинчи суроого келсек, Раскольевич, массалык маалымат каражаттарын ирелештирүү боюнча өкмөттүн сунушу болгон. Бул сунушка комитеттен сиз каршы пикириңизди айттыңыз. Ал эми ошол сиздин айткан пикириңизге КТРКнын мурдакы башкы директору Илим Карыпбеков өзүнүн оюн билдириптир. Ал өз пикиринде мамлекеттик массалык каражаттары бара-бара баары жоюлуш керек, анын ичинде КТРК да жок болуш керек деген оюн айтты да. Буга сиздин пикириңиз кандай? Туура. Илимдин Майрамбектин илими мага келип билинди демекчи, илим жарым-жартылай жакшы пикирин бериптир, анан какшыктагында каршы пикирин билдириптир. Мен кабыл алдым. Илимге мен өзүмдүн жеке мындай пикиримди айта турган болсом, ал мындай эгер депутат болсо, мен сыяктуу менден кем эмес депутат боло турган бала, мындай данектүү бала, сүйлөгөндү да билет, баардык нерседе мындай төп келген жигит. Анан бирок кечеги менин ошо телевидениядагы сүйлөгөн сөзүмдүн маселенин маңызын түшүнбөй туруп айтып алды го дейм да. Мен ошол райондук, областтык 34 геситтиге жаппагыла, калтыргыла деген жокмун. Аны силер жапсаңар мейли жапкыла, бирок аларды өздөрүн хозрасчет кылып калтыргыла. Алар өздөрү менен өздөрү каржылай турган болсо, эмне силер ага жап атасыңар? Алардын тарыхы бар. Анан айылдардын бардыгында эле кемпир чалдын баары айфон менен смартфон окуйт да. Бардыгы Nokia менен жүр да. Алардын маалымат болгон укугу бар да. Ошолордун негизинде келип түшкөн кайрыларыңыз, мен бардык башкы редакторлор менен сүйлөшүп чыктым. Ошолордун бардыгы айтты, бизди жаппай эле койсун, бизге акча таппай эле койсун. Бизди өлтүрбөсүн. Бизди өстүрбөсүн, бирок өлтүрбөсүн. Биз өзүбүз күн көрүп кетебиз. Жоголгончо дешип атат. Биздин жазылуучулар бар, ошолордун жардамы менен чыгабыз. Биздин спонсорлор бар деп жардам сурап кайрылып атат. Бизди өлтүрбөгүлө, өстүрбөгүлө, бирок бизди тим койгула деп атат. Бирок өкмөт ошого да каршы болуп атпайбы? Мейли, ошол жанагы 3 миллион сом экономдурат экен бюджеттен. Анын канчалык эле каражат бар эле. Мен буга 1 жылдан бери биз жогорку кеңеш менен өкмөттүн ортосунда ушул менен тирешип келатабыз. Алар жабабыз дейт, бирок жаба албайт. Биз жаппагыла дейбиз, алар болсо жооп таба албайт. Мына ушул пикирди айттым. Анан дегеле мен ошол логиканын түрүндө айттым. Деге райондук, областтык гезиттерди эл окуй калган болсо, эркин тоо менен кыргыз тилинде окуйт. Анда алар деле жапкыла. Анан Илим Майрамбек айтып атпайбы? Керек болсо КТРКны да жабыш. Мен ал пикирине кошула албайм. Мамлекеттин маалыматтык өзүнүн каналы болуш керек. Маалымат кимдин колунда болсо мамлекет ошол колдон келип бар да. Биз өтө өнүгүп кеткен демократиялык өлкө эмеспиз да. Анан маалыматтын баардыгын сыртка чыгарып берип турган мамлекеттик расмий маалыматты кайдан алат? Ошо маалыматтын баары калп болуп калса, анда мамлекетте кандай неме болуп калат? Анда фарс мажор бар болуп калбайбы? Анда бийликке өтө коркунучтуу. Маалыматтык коопсуздук бул мамлекеттик коопсуздуктун эң ирки ыржактарынын бири. Анан маалыматтын расмий маалыматтары бар. Анан эми Илимбек Илим айтып атпайбы? КТРКны да жабыш керек депчи. Илимбек Илим ушул 1 жыл мурун айтса, айткан сөзү абдан актуалдуу болмоктогу, анын кадыр бар ушунчалык калымдап. Анан бүгүн азыр анын КТРКны дагы жабыш керек деген сөзү, мамлекеттин маалымат каражаты жок болуш керек деген сөзү жарашпай калат да. Бул кеч айтылган сөз. Эртерээк айтыш керек болчу. Анан менин көтөргөн маселенин маңызын Илим туура эмес түшүнүп алып, анан ошондой каршы пикирим берди да. Мен деле ошондой айтып атам. Бюджетке мейли экономия келтирейик. Алсын. Бирок буларга тийбес. Булар өздөрү табат. Мисалы Аламедин районунун гезитине Аламединдин акими демөөрчүлүк кылып машина сатып бериптир, уна сатып бериптир. Бардык диктофонуна чейин компьютерче сатып берип атса, бизге ошол гезит керек. Бизде 180 000 киши жашайт. Ошолордун бардыгын биз гезит аркылуу маалымат тарката алабыз. Алардын жазылуучулары бар. Ал өзү багып аткан гезитти жаппагыла деп жалдырап сурап атса, биз неге жалпайтып чабышыбыз керек. Ошол негизде айттым да.